Окуучуга үйрөткөн ушул программабызды баарыбыз чогуу биргеликте иштеп чыгалы дагы, ушул баарыбыздын билимибиз, кандай десем, тажрыйбабыз, кудуретибиз, күчүбүз жетет деп ишенемин. Анткени кыргыз элибизде сөз бар эмеспи: ата акыл сөз айтса, датка болот кыз бала, эне барктап бааласа, датка болот кыз бала дейт. Андыктан кана эмесе, кыздар жана кыздарды колдоочулар, максаттарды, билимдерди максаттарга карай алга демекчимин. Кана, баарыбыз чогуу баштайлы. Алган биздин районо жетекчилерине, мектеп директорлоруна, мугалимдерге, ата энелерге чоң ыраазычылык билдиремин. Өзгөчө ушул биздин өнөктөштөрүбүз Шазит коомдук бирикмесине жана Үлгү коомдук бирикмесине өзүмдүн атыман жана Улуттук кыздар федерациясынын атынан чоң ыраазычылык билдиремин. Ушул 3 күн аралыгында баарыбыз чогуу элит кыздарынын укуктарын колдоого алып, билимдерибизди, тажрыйбабызды, ушул программабызды кеңейтип, өзүбүздүн кошумчаларыбызды кошуп, ушул биздин кыздарыбыз үйдө.